фасад кандай жасалып атат? Фасад конструкция боюнча айта турган болсок, биринчи биз кронштейндерди ордуна отургузуп туруп, андан кийин кронштейнге П профилдерди карматып, ошол П профилге баягы H профилдер эме болот, отургузулат. Ошол H профилде биздин керамогранит кармалат. Сен аны утепление жасап алабыз базальт менен. 10 см калыңдыкта эме жасалып атат, мына эме кылсак болот, көрсөк болот. Керамогранит Россиядан келип эме болуп атат, поступление болуп. Эки түстө, мына ак түстө, күрөң түстө, размери 60-60, калыңдыгы 10 мм таш болот. Анан салмагы бирөөсү 8 кг түзөт. Бул деген эми жеңил эле салмак. Мунун өзгөчөлүгү керамогранитинде көпкө туруктуулук. Анан өңү өчпөйт, канчалык турса деле. Мындай кандай десем, баягы эскиргендей болуп, эме болуп калбайт да. Өңү өчпөй, дайым таза эме болуп тура берет да. Чаң жукпайт буларгачы. Бардык деталдар, заводской деталдарда отурат. Кронштейн, рейкалары, эмелери, полосалары баары өз-өзүнө эсептелинген. Анан эме жагынан караганда да сапаты жакшы, салмак жагынан алганда деле жеңил.